чүй районунун гидростроитель айылынын тургуну александр зальцман эки жыл мурун болгон бишкек торугарт унаа жолундагы кырсыкка күнөөлүү эместигин маалымат жыйында билдирди айтымында достору менен чогуу отуруп андан соң жакын жердеги дүкөнгө бара жаткан маалда кырсыкташкан ал окуяда эки адам көз жумган бирок рульда ал отурбаганын каза болгон досу унааны башкарып жатканын белгилейт арткы орундукта отурган жүргүнчү болгондуктан жараат алып ооруканада дарыланган эмнегедир күбө катары суралгандын ордуна күнөөкөр кылышууда дейт обвинили оформили ввс он айдан бери күбө болуп жүрөм бул экспертизанын жыйынтыгы чыккандан кийин мени шектүү деп таап камап салышты экспертизанын өзү мыйзам бузуу менен жүргүзүлгөн мен жүргүнчү болчумун окуя болгон жерге келген укмдин кызматкерлери айдоочунун буту кысылганын ырастап бирок алардын көрсөтмөлөрү эске алынган эмес